Саладан күүсү тамчыган, анда салымык калкым жарчыңан. Карасаң, Сарың өзөндө толкундап жүрөк балкыган. Тетигил дайраларын тыңшаса, Алп Манас доошуң угулуп, албеттең айдыдой чарпыган. Анан карагайларын жел урса, кайрылып күүлөр таңшыган. Тигил ак булуттан башмактап ак шумкарлар шаңшыган. Анам мөлактардай шаркырап, мөңгүгө бетин арчыган. Жалчылы жакадагы данчыдан, ал түгүл өндүрдөкү малчыдан. Алыстан келген коноктор, силерге атайлап салам берейин, андан Акчы элинин калкынан. Алыстан келген киши алдырап шашып, бул жерде баскандарга саламым. Акчыйге барсак экен деп, анан 2-3 күндөн бери карай шашкандарга саламым. Какшалды көрсөк экен, канча түн уктабай жаткандарга саламым. Ар жагың үчкө деген чоң белден ашкандарга саламым. Албеттең Акчыйдыкин жеткирип, алдыңдан тосуп барамын. Эң 2-3 күндөн бери карай ушерген эли журтту келатат деп эле уктук кабарын. Бүгүн да келгенин уктук, туугандар. Ошо келгендерге чынында жакшылардан саламым. Бул жердеки той, карачы, не бир элди коргоп турушкан тиягы сакчылардан саламым. Ал эми алыстан конок келгенде атын минип той атайлап чапчулардан саламым. Эртеден Чың Шүлжи менен Мейшенжан коноктор келген экен деп алдынан тосуп алышкан ошол башчылардан саламым. Баарыңарга мен бүгүн жеткирейин деп турамын ошоң улуу какшаалдын кабарын, анткени акын деген ошондой жеткирет элдин талабын. Эртеден берки чын эле табигаттын кубулуш, аны байкастан элимдой карагын. Бүгүн мен кубанычтан чынында жарым саат төксөм экен деп кубанып кетип той барамын, анткени токтото албачудай көрүнөм ырларымдын аягын. Эмесең, акын деген ошондой кезекти берсең, туугандар, анда сабадым, ырды сабадым, эй, сабадым деп жатканым. Манаке, бүгүнкү кубанычты көргөндө асманды ачты кабагын. Ал эми ачып жаткан тарабын азыр мен ыр менен айтып той барамын. Манакең, ар жерден келген, чынында ары бердиң эртеден басканга салам беремин. Ар жагы Актоо, Улуу Чат, ал түгүл тигил Таш Коргон, ал түгүл Кашкарга салам беремин. Ошо Какшаалга барсак экен деп 2 күндөн бери карай интернеттен кабарын жазганга салам беремин. Аяк жагың ал тигил Ак Суу менен Үч Турпан, ал ошо келгенге салам беремин. Какшаал деген жергене көрүп кетсек экен деп чынында келгенге салам беремин. Бүгүн жүрөгүмдөн чынында айтамын сөздүн тереңин. Тереңин деп жатканым, жакшылыктын барысын ушундай айтып берсең элге деп тапшырган экен жарчыга алыбетте акының. Ошол ак калпак элди жарчыда андан айта берсем, туугандар, бул жерде не бир коштуктар болуп жатканда менин акым бар эле айтууга. Качанда болсоң ушундай жакшылыктарды жеткирген биздин бар болсун улуу партия. Эгерде уксаңар ырындай төкмөнүн, алаканды чапсаңар, туугандар, токтобойт менин сөздөрүм. Сөздөрүм деп жатканым, 2-3 күндөн бери карай мына Какшаалды көрсөк экен деп билдик шашкандардын көптөрүн. Ал шашканы деп той жатканым, туйдуңар го, туугандар, бул касиеттүү журт экенин. Аны мен сөз менен айтып, чынында туура болот кеткеним. Кеткеним деп жатканым, Какшаалга да конок келди деп көрдүңөр табыйкат нурун сепкенин. Ал эми табыйкат тургай карасаң, бутуңар суу болот деп тиги булуттан сууну төккөнүн. Алыстан конок келди деп мына 2-3 күндөн бери карай кыздарың менен келиндер кызартып алып беттерин, кымызын куюп чуркашып, алар да шашып жүрүшөт, туура эмеспи? Бул жерде ошол сөздөрдүн айткач кеткеним. Эми башкасын айтып той нетеле, баарыбызга той белгилүү, ушундай жакшы күндөрдүн чынында жар болгон бизге экени. Анткени шии жушу бизге кеп айткан, дүйнөдөгү ар бир эл жашай турган чынында акысы бар деп айткан. Билгилеси калайык, ошол сөздү дойнеге айткан. Биздеки кубаныч эмей эмне бизди көздөй кел айткан. Андан жалпың эл мына ушундай алдыга карай басалы, алдыда далай давам бар, чогулуп бирге той ашалы. Манаке партиям чында карачы, бизге да жакшынак эмгек жазады. Бир кезде бир адыр эле бул жерлер, азыр эми көрсөңөр, мына өзүнчө эл аралык базар катары ушундай ачылганга кубандык. Көргөн элдин кумары бүгүн жазылганга той кубандык. Ошол үчүн, туугандар, ар жерден келген агайын, жалпыңың амандыкты той сурандык. Эмесе барыңардын жолуңар баскан кезде той шар болсун, барыңарга чынында жакшылыктар жар болсун, ар дайым төбөбүздөн ушундай таам турган май болсун. Ошо жалпы жакшылыктын той барысы 56 улутка, барыбызга той бар болсун. Эмесең эртеден бери карасам, төрт тарабыбыз той жайдары. Жакшы болдуң эмеспи, коноктор келген экен деп бизди кайнатылуу чайлары, томорулуу майлары, ал түгүл силерди келет экен деп 2-3 күндөн бери карай уюп болду айраны. Анда жалпыңды каршыңа алабыз. Биринчи партиямдын доорунда кут болсун деп айталы. Бүркүт менен жолукчуң ар бир жылдакы майрамың.